Таши, саламатсызбы, жакшысызбы, кандайсыз? Оюн тууралуу сизден комментарий. Оюн аябай жакшы өттү. Бул спорт. Талас командасы эң күчтүү команданын бири. Өткөндө Норузда утулганбыз, кичине ошондо ошибкаларыбызды оңдодук. Оюн экен, буйрук. Талас командасына ыраазычылык билдиребиз. Спорт, муну кыргыз элим спорт деп түшүнсө болот. Эмне катачылыктарыңыздарды оңдодуңуздар? Ошо мына Норуздан кийин мына ошибкаларды оңдодук деп атасыздар. Норузда эми мен Аравияга эки үч бала кеттик эле. Оюнга 3 күн калганда келип атым миндим, атым даяр эмес эле. Көп баланын аты даяр болбой калган, аттарыбыз жетишпей калган ал мезгилде, ошондон көбүрөөк ошибка кетти. Бүгүн мына жалгыз улакты салып отурасыз өзүңүз. Ушул оюн башталаардын алдында билдиңиз беле, улак салам деп, мындай кандайдыр бир ишенип турдуңуз беле? Мен өзү Рамазан айында орозо кармагам, 2-3 күн болду. Азыр орозосузбу? Орозо кармай эле ойноп, эртең менен тур, кыйналып каласың, кармабай эле кой деген. Ушул мен үчүн Алланын буйругу болсо керек деп чыгып ойногон элем. Эртең менен эле билгем мындай нерсени. Чоң рахмат. Ынтымак командасына эмне деп айтасың? Ынтымак командасына ийгилик. Мындай команда мыкты командалар булар. Буларга дагы билегинен күч кетпесин. Кыргыз элинин майрамы менен куттуктайбыз. Чоң рахмат, чоң рахмат, жеңишиңиздер кут болсун.